Берилген мисалды эсептейли. Демек, кашаны ачсак, экинин үчүнчү даражасы икстин даража көрсөткүчтөр көбөйтүлөт. Демек, алтынчы даражасы кийинки кашага экинин бешинчи даражасы икстин 15-даражасынан келип чыгат. Негиздери бирдей, демек, даража көрсөткүчтөрү кошулат. Экинин сегизинчи даражасы жана икс, негиздери бирдей, икстин 21-даражасы, мындан экинин сегизинчи даражасы 256 икстин 21-даражасы. Кийинки мисалды карасак, 25тин үчүнчү даражасы игректин 12-даражасы бөлүнгөн 25 минус бештин экинчи даражасы, билебиз, 25 плюс, себеби даража көрсөткүчү жуп сан болгондуктан, плюс 25 y 10-даражасы мындан келип чыгат бизде. 25, негиздери бирдей, өзүн жазабыз, даража көрсөткүчтөрүн кемитебиз. Демек, бул 25тин биринчи даражасы катарында эсептелет. Демек, игректин экинчи даражасы, даража көрсөткүчтөр кемитилет. Негиздери бирдей сандардын бөлсөк, кийинки саныбызда 16нын төртүнчү даражасы же болбосо 16ны биз экинин төртүнчү даражасынын төртүнчү даражасы түрүндө жазсак болот. 16ны биз экинин төртүнчү даражасы түрүндө көрсөттүк. Ал эми сырттагы төртүнчү даража, бул төртүнчү даража, демек, көбөйтүлгөн икстин сегизинчи даражасы, даража көрсөткүчтөр көбөйтүлөт, бөлүнгөн сегизди биз экинин үчүнчү даражасынын даражасы беш жана икстин бешинчи даражасы, мындан келип чыгат. Экинин 16-даражасы көбөйтүлөт икстин сегизинчи даражасы көрүп тургандай, икстин сегизинчи даражасын икстин бешинчи даражасына бөлсөк, анда үч икстин кубу икстин сегизинчи даражасын өзүн жазып турабыз жана икстин кубунун дагы бешинчи даражасы, бул экинин 15-даражасы, 15-даражасы көбөйтүлгөн икстин бешинчи даражасы өзү жазылат. Мындан көрүп тургандай, бешинчи даражасын экинин 16-даражасын экинин 15-даражасына бөлсөк, экинин биринчи даражасы же даражаны жазылбайбыз, эгер бирге барабар болсо даража көрсөткүч, жана икстин үчүнчү даражасы же Же болбосо куб келип чыгат.